بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى جردم صرب بيجن أمبيرنج ساقو زاش بسم الله الدرس الدرس الحادية عشرة أمبيرنج ساق Әл-Хәдия деген 11. 11 ші сабақ, 10 сабақ сияқты өлі домерлер жөнінде олмақ жо. Шол домерлерге көңіл бұрып кете Бұл темада, бұл сабақта текст бар, ал текстің темасы бәйті. Менің үйім дейді. Бұл текстің темасы не? Менің үйім деген темада болмақ жоу. Haza bayti. Bu menin uyum deydi. Biz bu kitabın başında Haza baytun deyip çatkamızda bu uy. Hazır bolsa menin uyum deyip domirge mudof kılığını öğrenim çatağız. Baytun mudof. Bu ya dese mudof ile. Kimden uyu? Bayti menin uyum. Haza bayti. Bu menin uyum. Bayti amamel mescidi. Bu Meninüyüm Amamel mescidi Meçtin mağdayında Beyti Cemilun Meninüyüm Koz Fihi Fihi Şimdi ki Fihi dediğinde biz Hücünde açıp tutalız o şunluktan Huvan ulaşkan türü Fihi hadikotun soğirotun Anın içinde deydi. Hadi eh? kotun soğuyu rotun. Kiçinekeyi bakça var deydi. Anın içinde kiçinekeyi bakça deydi. Bırak kotorunda bakça var deyip kotoru öyle biz. Hazihi Bu benim bölmem. Fiha nafizatun kabirotun ve mirvahatun cemilatun. Anın içinde Çok terezi cana кооз желдеткич бар фи фихи деп жатауыз бұл жерде фи фиха деп гурфа деген сөз айтып жатабыз да ішінде деп ошондуктан ал женский род экен фиха дейбиз хианын улашкан түрү фиха анын ичинде чоң терезе бар мирахатун жамилатун жана қоз желдеткич бар хаза сарири Menin kerebetim. Ve haza kursiyi. Cana bu menin oturucum. Ee, bu taştit birinci yan üstünde de ikinci da adamız. Kursiyi. Ve haza maktabi. Cana bu partam. Saati. Menin saatim. Can sülüm başta Menin saatim. Ve Cana kalemim. Ve kitabi. Cana kitabim. Emni oldalarga alel maktabi partan üstünde dedi ve hakibati cana min sumkam tahtel maktabi partanın aslında tahta kholfa amama degen sözler daima fatha min nafizatu gurfati maftuhatun benim bölmemdün terezesi açık. мұрда «Нафиза нафизатул ғурфати» деп келе жатканбыз да бөлмөнүн терезеси азыр ошол эле бөлмөнү дагы бирөөгө таандык кылып коебуз да менин бөлмөм деп жатабыз да менин бөлмөмдүн терезеси эмне дейт аун ачык бул менин агамдын бөлмөсү ухти жана тигил менин эжемдин бөлмөсү бул ухти деген эже же карындаш эгер эркек сүйлөп жаткан болсо эже же карындаш болот ооба эгер кыз киши сүйлөп жаткан болсо эже же сиңди болот кыз бир тууган да ахи эркек бир тууган Кабиротун менин агамдын бөлмөсү кабиротун чоң уа ғурфату ухти жана эжемдин бөлмөсү согиротун кичине ғурфату ахи амама ғурфати агамдын бөлмөсү менин бөлмөмдүн маңдайында агамдын бөлмөсү менин бөлмөмдүн маңдайында уа ғурфату ухти жана эжемдин бөлмөсү амамал матбахи ашкананын маңдайында ли ахун вахидун Өткен сабақтарда сенде барбы ба дегендеги деген, Ли да лиу менің бір байкем усамату аның ысымы усама валиухтун ахидатун жана менин бар исмуха суаду аның ысымы суат дейді аби ва умми атам жана апам тигил чоң бөлмөнүн ичинде дейт атам жана апам тигил чоң бөлмөдө дейт бул де ал гурфа деген туугандар эмне бул ал бадал деп аталат анткени исми ишарадан кийн аль флямин ысым келсе бадал болот дегенбиз ал гурфа бул тилка деген сөздү ачыктап аныкташ үчүн келет тигил бөлмөнүн ичинде бөлмөнүн сыфаты десе аль наат сұпатталған, зат анаухиббу аби ва умми ана мен ухиббу жакшы көрөм аби атамды ва умми жана энемди дейт ваухиббу жана да жакшы көрөм ахи байкемди ва ухти мен атамды жана апамды жакшы көрөм жанадай акемди жана эжемди жакшы көрөм дейт ухиббу деген жакшы көрөм тамарину көнүгүүлөр биринчи көнүгү икро вактуб окуу жана жаз хазал байти бул жерде сураганды үйрөнөбүз да үйдө ким бар же болбосо үйдө эмне бар деп байти бул үйдө ким дейт которгондо барды кошуп которобуз Бұл үйді кім бар фии хамидун Аны ічінде хамид дейді. түшүнүктүүрөк кылып айтсак аны ічінде хамид бар мза флбати Бұл жерде мән дебестен маза деп жатат себеби бұл акылсыз нерселерди эмне бар десек маза дейбиз Кім бар десек ман фил бати сумкада эмне бар фиха وفيها كتابي وقلمي ودفتري كِتَابِي جنى قلمي جنى دفتريم من في السيارة؟ هنا دا فيها بر؟ فيها أبي وأمي وأخي وأختي Hatam, jana apam, cana, baykem, jana ejem var. Men fi mescidil jamiatil ana. Kotor sok. Arkasından başlap kotor sok. Öttö jakşı Hazır. Üniversiteddin. Mecidinde. Kim var? Ma fihi ahadun. Anında hiç kim yok dedi. hiç kim yok dedi. Ana cevap ma mafi ahadun. An içinde hiç kim yok. Hiç yok. Mescidi mudofa al camiati mudof ileyh. Üniversite tin mecdi. Al ana dedi hazır. Bu hazır dedi söz daha ne fatha min yazılat. Men fi hazihi al gurfati. Bu bölümde kim var? Fiha anda Bosa, an içinde el mudiru an içinde müdür var dedi. fi el mudiru an içinde müdür var. Hazır bu an iç e, üyde kim var? Evde bu var, hiç kim yok. Jo boslar oşlar tural. arkasında biraz düşünük alavız. İkinci könüğü bu savakta ikili könüğü varken e. dedi. Oku. ухиббу деген сөздү колдонгонду өзі азыр жақсы көремін дегенде. ухиббу аби ва умми атамды жана енемді жақсы көремін ухиббу ахи ва ухти Байкемді жана эжемди жақсы көремін ухиббу замили курсташымды жақсы көремін же досымды шеригімді досымды жақсы көремін дейді бұл бардығына я домир уланып жатат менің менин менің менин апам менин байкем деп ухиббу жақсы көрем устзи устазымды жақсы көрем дейді. ухиббуллаха аллахты жакшы көрөм пайғамбарды жақсы көрем дейді ухиббу көрөм дейт араб тілін жақсы көрем буну жөн гана окуп кеткиле деген туугандар окуп кетебиз бирок дагы айтып койчу нерсе бул ухиббу деген сөздүдн кийин жакшы көрөм дегенден кийин кимди жакшы көрөсүң ошол кимди эмнени деген суроого жооп берсе ошол мындай фатха болот насп абалында болот насп абалы насптын белгиси фатха дегенбиз туугандар ошолорды унутпайбыз араб тилинде канча жөндөмө бар төрт жөндөмө бар э а руфу ал насбу ал жарру ал жазму рофтун белгісі домма насыптың белгісі фатха жардың белгісі касра жазымдың белгісі сүкүн демек ушул кимде эмнен деген суроого жооп берсе жооп берүү деген нерсе жок кимде эмненге жооп берсе ал насып болот деген жери жок да болгону азыр түшүндүрүп айтып жатабыз да биздин тилге салыштырып түшүндүргөндө кимде эмнен деген суроого жооп берсе ал насип абалында болот мындай фатха кимди жакшы көрөсүң аллахты ахибуллах Бұл кыскача жөн гана буну оқып қана кетсек өзү жетиштүү болот Бұл сабактын жаңы сөздөрү үч са жаңы сөз келиптир ан набию деген пайгамбар аль фля менен келип жатат демек белгилүү пайгамбар акыркы пайгамбар мухаммад саллаллаху алейхи вассалам набиюн десе кандайдыр бир пайгамбар пайгамбарлар көп э устаз қандай бир ұстаз ухиббу деген жақшы көрөм жақшы көрөм деген сөз же сүйем сүйөм ман фил байти ә, мынау жанағы сабақ ким бар же болбосо эмне бар деген э мурда эсиңиздерде болсо индака аляка деген жөнүндө түшүнүк алганбыз сенде барбы деген ә бұл болсо бунун ичинде эмне бар же бунун ичинде ким бар деген сөз да үйдө ким бар үйдө эмне бар мечитте ким бар бөлмөдө эмне бар жана башка сыяктуу ман деген ким маза эмне ман фил байти үйдө ким бар ушул тартипте сурайбыз да ал байт сөзүн алмаштыра беребиз ман фил масжиди мечитте ким бар ман фил гурфати бөлмөдө ким бар жана башка жоу десе эки түрдүүчөболот Фихи ахи фи деп туруп ошого домирди улайбыз эгер альбайт мужской род ошондуктан хи болот да женский род болсо эмне болот фи ха болот а фихи ахи анын ичинде байкем бар эгер эч ким жок болсо эмне дейбиз мафии ахадун анын ичинде эч ким жок мафи ахадун бул ушундай эле сүрөттө айтабыз мафи ахадун анын ичинде эч ким жок фии сөзүн болғаны женский род болсо фиха кылабыз мына екі эки түрдүүчө ал эми ақылсыз болса аны эмне бар деп сұрайсыз маза фил байти үйде эмне бар же болбосо үйден башка маза фил жамиати университетте эмне бар мза фил китаби китепте эмне бар жана башка фихи бұл жерде үйді қолдандық үйде эмне бар фихи анын ичинде сарирун керебет бар фихи сарирун керебет Әсәрір, деп ә, белгілі қылсақ деле иншаллах, боло берет белгисиз қылсақ деле береді берет ә, бар егер егер, егер жоқ болса, эч нерсе болса не эмне Мә фихи шайун дейбиз анын ичинде эч жоқ жок бул жерде Бұл жакта ахадун дедік бұл жақта шайун ахадун деген адамдай ақылды ешкім жоқ шайун десе нәрсе еш нәрсе еш жоқ мынау ошол ушул ә, кыскача أب أبن يواران والله 11 ساق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله واصحابه أجمعين